биринчи суроом урматтуу Мирлан Сапаевич, ногу менде расмий тилинде экен. Или на основании географических объектов деп турат да, адамдын аты берилбейт, бирок на основании географических объектов. Бул кандай случайлар, допустим? Менде мамлекеттик тилдеги редакциясы бар. Таблого кирсеңиз мамлекеттик тилдеги бар. Кайсы статьяны окуп атасыз? Билбейм, ушу президиум органы башкалардан кислород жетпей калабы, кечирип коюңуздар. Орой сүйлөйлү койбойсуздар мен. Мен жашынан кайле расмий тилдерди кыргызчасынан да түшүнбөсөңүз, ошентип эле айтып коюңуз мен. Таблодо бар, кара деп эметпи. Эми туура эмес деп мен сизге жашына кайра орой эле сүйлөйлү койсоңуз. Которуп бердиңиз анда түшүнбөйдүн эмеске которуп берейин. Мен астында деп эмеске түшүндүрүп берим расмий тилде экен деп. Расмий тилде башка түшүндүрмө берип калып атат деп атам. Статьясын сурап атам мен сизден. Статьясы мына 6-чы берене, статья 6. Кислород алмаштырбай эле статьясын айтып койсоңуз жетет бизге. Сиз деле эмкиде оройлонбой эле сүйлөсөңүз, мен сизге деле айтсам, таблодо бар да анан карабайсың дегенде туура эмес деп. Редакциясын айтып койсоңуз.